Здравствуйте, девушка. Мы же приехали, такси, он же здравствуйте. Сколько лет? 9. 9 сейчас нельзя. 12 должен быть. Ну, я не виноват, что не ведете вы. Я не виноват, что вы не знаете закон. Давайте не будете выпендриваться. Мы ехали сколько уже? Я не первый раз вызываю такси. Сейчас я вам открою и почитаем вместе. Не надо ничего открывать. Я не первый раз здесь заказываю Значит, такси. Ты водитель не знает. Да, вы прекрасно ничего не знаете. Отменяйте мне поездку. Я на вас реально жалобу напишу. Давайте жалоба. Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Ушул нерсени айтып коюшум керек. Балким, көпчүлүгү билбей жүрөбү же билип жүрөбү. Мен мага жолуккан клиенттер мен буга чейин жүргөн болчумун, ушундай эле дей берет да. Ошон үчүн мен ойлоп койдум, көпчүлүгү балким билбеши мүмкүн, билгендер дагы бар. Жаш бала болсо, туугандар, клиент жаш баласы менен чыкса, анын жашы 9 жашта, 10 жашта, 11 жашта болсо, албагыла, сураныч. Эгерде силерди ДПС кармап алган болсо, ИПңарга 300 000 штраф салып коет. Случай ДТП болуп кетсе, ошол жаш баланы алып барганың үчүн сага 500 000 штраф жазат же болбосо 6 жылга чейин камалып кетет экенсиң. Ошон үчүн детский тарифиң жокпу, бала келдиби, 9 жаш болсо албагыла, 11 жаш болсо дагы албагыла, 12 жаш болсо алгыла. Бул закон. Мен билишим боюнча, мурда 9 жашка чейин болчу да, жок, азыр өзгөргөн, 12 жаштан жогору болсо алгыла. Азыр мен бир клиент чыгып, нерв кылып, албайм десем, буга чейин алып жүргөн таксисттер андай мындай дейт да. Мен албайм дедим, жазып мына көрсөтүп коем, көрсөтүп да коем мисалы десем, о дейт, бу дейт, жалоба кылам дейт. Жалоба кылса, жалоба кыла берсин. Мен ИПга 300 000 таксопаркка штраф кылдыргандан көрө ошо жалоба кылган жакшы. А мен азыр такси немеге дагы чалдым, поддержкага чалсам, 12 жаштан жогору болуш керек деп, ал дагы мени немеге калды. Анан айттым: азыр сага чалып, бирөө андай мындай десе, курста болгула, что ушундай ушундай 9 жашка баласы деп, ага дагы айтып койдум да. Ушуга окшогондон анан рейтингим түшүп өлдүм. Мен эмне түшүндүрө эле койдум да, ушундай ушундай десем, түшүнбөйт. Ошого силер дагы этият болгула, туугандар. Бекерден бекер башыңарга балаа арттырып, штраф жазып, кыйналып каласыздар. 12 жаш эмеспи, албай эле койгула.